Саламатсыздарбы, аталар, апалар, эжелер, байкелер, кандайсыздар? Рахмат мени жакшы көрүп, ушунчалык мени жакшы көрүп аткандарыңарга башым ийип, бетиңерден бирөөйүн. Анан кийин мен Кыргызстанга келгениме бир ай болуптур. Эми Кудайым буюрса, кетип калайын деп атам. Же жигит, же жигит таба албадым. Анын үстүнө колум кычыша баштады да, гольф ойноп көнүп калгандан кийин. Ушул маска келгенден кийин масканы силерге тапшырып, дагы белек кылып силерге тапшырып, анан кеткен атамын. Анан кийин ушул мен косметикамды иштетип аткан байкелер, эжелерим, айтып сурайын деп атам. Маска эмес, косметика кандай болуп атат беттериңизге? Өнүмүн көрдүңүздөрбү? Беттериңизге жактыбы? Беттериңиз кандай болуп атат? Ушу комментарийга жазып коесуздарбы? Силердин ыраазычылыгыңарды алып, мен кетейин деп атам, жүрөгүм ордуна салып. Анткени косметика ушунча жерден келип, ушунчалык арзан баада силерге берилгенден кийин, мен өзүм мындай бирдемесин көрөйүн дачы, ошону көрүп кеткен атам да. Ошого астыга жазып кетиңиздер, кандай болуп атат. Анан кийин эң маңыздуусу, бетке дак түшүрө турган, менден сурап атасыздар, бетке дак түшүрөтүн кааламайкан иштетпеңиздер, мага ишениңиздер, кааламайкан бирдеме иштетпеңиздер. Сөзсүз түрдө, эжелер, бетиңиздер дагы, бетин дагын кетирем деп, могу дак бир эки дак кетет, 5 күндөн кийин дагы кайта дак күчөп, анан бетиңиз андан бетер каралып кетет. Ошого дак кетире турганды азырча иштетпеңиздер, болобу? Мен косметикамды иштетип, дагы дак кетиретін болсоңуздар, болбойт. Ошого дак кетире турганды кааламайкан иштетпеңиздер. Жакшы көрөм силерди, жүрөк басып койгула.